Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм болсо Саид. Кытайдын Ланчжоу деген шаарынан келип атам. Ошол жакта Түндүк Батыш педагогикалык университетинде кытай тили боюнча сабак берем, кыргыз тили боюнча да сабак берем. Бул жака болсо Кытайдын мамлекеттик программасынын алкагында Кыргызстандагы кытай тили кандай өнүгүп атат, кандайдыр бир көйгөй, кандайдыр бир жетишсиздик, жетишкендиктер болуп атат, ошондой бир программанын алкагында бул жака келип отурабыз. Буга чейин Бишкекте жүрдүк, бүгүнкү күндөрдө болсо ошол Ош жакта жүрүп отурабыз. Ош мамлекеттик университети чыгыш таануу факультетине келип отурабыз. Бул жактан да мугалимдер менен жолугуштук, декандар менен жолугуштук, абдан жакшы бир ой бөлүшүүлөр болду. Студенттер жагынан, мугалимдердик жагынан, жабдуу техникалык жактардан, айтор ошол жактардагы жетишкендиктер, жетишсиздиктер боюнча жакшы бир ойлорду бөлүштүк. Буюрса, биз дагы ошол Кыргызстан менен Кытайдын өнүгүүсү үчүн тиешелүү салымдарыбызды кошууга аракет жасайбыз. Бул жактагы мугалимдер дагы, студенттер дагы кытай тилин үйрөнүү боюнча кызыгуулары абдан күчтүү экен. Мугалимдер дагы өздөрүнүн билимдерин жакшы берип жатыптыр. Бул жагынан сиздерге абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат сиздерге.